Бол дегенин болтуруп, жүрөктөрдү ыйман нуру менен толтурган жараткан Аллах Тааланын ысмы менен. Урматтуу бурадар, мына Рамазан айы ыйык кечелерин баштан өткөрүүдөбүз. Рамазан айы баарыбызга кут берекелүү болсун. Рамазан айы дегидей жараткан Аллах Таала Бакара сүрөсүнүн 183-чү аятында мурдакыларга орозо парз болгондой силерге дагы парз болду, буйрулду. Лааллакум таттакун, мүмкүн таква болорсуңар дейт. Ушул жерге көз чаптырып карап көрсөк, Рамазан айындагы орозодогу эң башкы алып чыга турган биздин сабагыбыз, мөмүбүз бул такваачылык турбайбы? Ал эми такваачылык эмне дегенде Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам ат-таква хауна, таква мына бул жерде деп көкүрөгүнө, жүрөгүнө 3 жолу ишара кылып көрсөткөндүгү бар. Ал эми жүрөк дегидей Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам башка бир хадисинде жакшылык бул сенин жан дүйнөң жылыган амал деди. Ал эми жамандык болсо ал жан дүйнөң кыжаалат болуп экиленип чоочуп турган амал деди. Ансыңары келиңиздер ушул Рамазан айында өзүбүз дагы Рамазандын даамын татып анан дагы ушул ыйык Рамазан айыны өзгөлөргө дагы айрыкча коомчулугубуздагы жарды жакыр муктаждарга дагы ушул ыйык Рамазан айыны куттуу күн, берекелүү экендигини тартуулайлы. Алар кубанычка бөлөнсө, ал учурда алардын кубанычы, өзгөнүн кубанычы биздин кубаныч болуп жан дүйнөбүз жылыса, мына ушул такваачылык, мына ушул биздин Рамазан айындагы алып чыккан жемишибиз. Кудай Таала баарыбызга ушул ыйык айда жакшылыктарды насип кылып, алган сабактарыбызды калган 11 айда дагы да ошол нукта улантууну насип кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.